Иншалла, көрдүңүздөрбү, жакшы шекер шашпай отурасыздар. Мында очурат, бияка отуруп, таксырлар, бияка отуруңуздар, келип калды, иншалла, жакшы. Биягы да азайып. Эме болуп калдыңыздар, бираз алып көрсөңүздөр, жакшы болот туугандар, иншалла. Бираз мына азайып калды, иншалла. Эми бияка өтүп алсак, туугандар, мына эл бираз бошотайлы. Мына, иншалла, көрдүңүздөр, мына. Жакшы болот. Ана кичине өтүп кетти. Көрбөй тебелеп кетти. Мына, иншалла, мына азайып калдыңыздар кичине. Бираз мына азайып калды. Караңыздар, түртпөсөк да, мына азайып калды, кудай кааласа, мына жакшы амандашып өтөсүздөр да, шашылбайчы. Чогуу бир бата берип коелу, иншалла. Алла ыраазы болсун. Амин. Амин кылайлы. Амин. Я Раббана, я Раббал Аламин. 30 күндөн бери туткан орозолорубузду, окуган намаздарыбызды, бүгүнкү айт намаздарыбызды Аллахым өз даргахыңда кабыл кыла көргүн. Мына бизге намаз окуп, алдыбызда пешва болгон муфти хазиретибизге, бала чака, үй бүлөсүнө, эл журтубузга Аллахым узун өмүр, бакубат, бактылуу, жакшы жашоолоруңду бергин. Кудайым, кулум деп, пайгамбарыбыз үммөтүм деп, акыретте пайгамбарыбыздын шапааттарына баарыбызда насип кылып, жәннаттын төрүндө Аллахымдын жүзүнү көрүшүбүзгө Кудайым насип кылгын. Мына ушундай Рамазан айларынын көп көп жылдар тутушубузга Кудай Таала тагдырыбызга жазган болсун. Алла Таала эл журтубузга тынчтык, амандыкта берсин. Дайым жакшылыктарда, ушундай курсанчылыктарда көрүшүп жүрүшүбүздү Кудайым насип кылсын. Ынтымактын символу болгон бүгүнкү Орозо айт майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Орозо айт майрамы ар бирибиздин Жаратканга болгон баш ийүүбүздүн жыйынтыгы экени баарыбызга маалым. Андыктан ушул кармаган орозобузду, айт намазыбызды Алла Таалам кабыл кылсын. Өлкөбүзгө бейпилдик, өнүгүү, баарыбыздарга чын ден соолук каалайм. Айт маарек болсун. Бүгүнкү күндө ушул өзгөчөлүгү, Жараткан Алла Таалам өзгөчө периштелерди жөнөтөт. Алар баардыгы: «О Мухаммад алейхисаламдын үммөтү, берешен орозоңардын алдына чыккыла». Аянтка чыкканда Жараткан Алла Таала периштелерди күбө кылып, ушу Мухаммад алейхисаламдын үммөттөрүнүн күнөөлөрүн кечирип, дубаларын кабыл кылып, эки дүйнөдө ошол алардын даражаларын бийик көтөргөнгө Алла Субханаху таала мынакей убада берет. Бул айт намаз, Алла Тааланын бул айт майрамы мусулмандарга берген өтө чоң улуу белеги. Жол бошотуңуздар. Жолду ачып коюңуздар. Жол бошотуңуздар.